Түрмөнүн ым тарткан бөлмөлөрүнүн биринен жаны үчүн өлүм менен алышып жаткан Касымды желдет жакасынан алып, алоолонуп күйүп жаткан отко бетин такап, сол жүзүнүн териси ыжыраганча кармап турду. Оттун жалыны мал этин эмес, Касымдын бетин бышырып жатты. Бул азаптын башталышы эле. Жарым жан турган Касымды жакасынан жулкуп алып, каалганын эки ашык машыгынын ортосуна оң колун салаарда, "Токто, оң колун эмес, сол колун. Оң колунун али бизге пайдасы тиет. Күнөөсүн мойнуна алганда токтомго кол коет" деген тергөөчүнүн жагымсыз үнү чыкты. Колун каалганын артындагы жыртыкка салса эмне болорун Касым эми гана түшүндү. Касымдын сол колунун манжаларын тешикке салып, эшикти акырын жапты эле манжа сөөктөрү кырс-кырс этип сынып кетти. "Ал мойнуңа." Касым манжаларынын оорганын дароо сезген жок. Манжаларынын жаны кетип, чымырай уюп, дуулдап ысып чыкты. Касым: "Эй адам баласы, ушундан көрө атып салчы." Тергөөчү: "Сага ок коротуп жиндиминбе? Мойнуңа албасаң ушинтип кыйнап өлтүрөм. Сөөгүңдү бүт чыгам. Өлүмдү татыктуу тосуп, урпагыма уят болбойм. Жаным чыккыча чыдасам болду" деп чындыктан кайтпаган Касым Тыныстанов 1938 жылы 6 ноябрдын таңында өлтүрүлдү.